Ассалому алейкум, туугандар. Дүйнөнү гана айта бербей, акыретти дагы сүйлөп турайын. Кандай дейсиздер? Жашоо өтүп атат. Биз күндөн күнгө, сааттан саатка, айдан айга, жумадан жумага биз бир нерсеге кетип атабыз да, бирок байкабай атабыз. Биз Аллахка кетип атабыз, тууган. Биз жалгыздык, ошол жерде жатуучу көргө баратабыз да, жакындап баратабыз. Катуу же ачуу айтып алышым мүмкүн ушул сөз, бирок акыйкат да. Келиңиз, акыретибизди дагы куруп кетели, намаздарыбызды окуйлу, сооп жыйнап калалы, туугандар. Убакыт өтүп атат. Дүйнөнү топтойбуз, бирок баары калат, а жакшы амалдар, сооптор бул акыретке калат да, туугандар. Ассалому алейкум.